Заман болгон найза кылыч жаркылдап, көк асаба кызыл туусу калкылдап, ак калпагы той топурда кийилип, чопкуттары айга күнгө жалтылдап, кыргын салып, душмандарга алгалап, жер жүзүнө аты таркап сабалап, ураан менен бабаларым баатырлар баратышат Римди, Румду талкалап. Өсөр элден бир кол башчы чыгат деп, өлөр элде миң кол башчы болот деп, эки тизгин, бир чылбырды колго алган баштайынчы Отулудан, Атилладан кылып кеп. Отулуга дүйнө жарган дастан бар, кылымдарга, урпактарга алгалар, улутуна сереп салып көп улут биздики деп менчиктешсе адашаар. Орлеандын жанындагы бир шаарды Отулунун баатырлары камады. 3 күн, 3 түн жалбырттаган түтүн от жаатылып, жебеш кырып каптады. Шаар башчысын эмне дешип аташкан? Лорд, графпы, кыргызчасы чаташкан. Илдикого жалгыз кызы болгон дейт, сулуулугун пери кыздай баалашкан. Бабаларга кылыч таптап чабышкан, найза сунуп атышканда ашышкан. Кан жайылып, жердин үстү кыпкызыл. Бул согушту тарыхчылар жазышкан. Чеп куланып, шаар башчысын кармаган, баш алынып, кутулбады жазадан. Атаке деп боздоп жаткан сулуунун сулуулугун Отуулуга айтышкан. Бул экөөнүн көз карашын дастандан таба албадым сурамжылап ар жактан. Үйлөнөм деп чыккан экен Отулуу, бир сезимго чыга калган бир жактан. Сулуулук бул далайларды азгырган, акыл эсти ой толготуп жазгырган. Үйлөнүү той шаан шөкөтү жаңжарып, ууртап татый ал кездеги шараптан. Илдиконун Хилда ичке белин кылдай деп, атын кылдай болсун бизче эсте деп, которушуп, кийимдерин текшерип, Отулууга кийиришкендей жетелеп. Калың төшөк, жумшак жаздык жазданып жаткан экен баатырыбыз камданып. Каш серпип, уяң тарта жакындап, оролушкан деп айтылат назданып. Ач кыйкырык кылдай бурчта титиреп, Отулунун жан жеринен дирилдеп, кан шорголоп агып жатат токтобой. Тиктеп коет: бул кылганың эмне деп. Чакыргыла кара токо акынды деп кыйкырып, кароолдорго бакырды. Кирип келсе, төшөк ичи баары кан. Шылып салды жан жерим деп басынды. Катып кирип жан жерине курч болот. Өч алдым го атама деп бал коет. Эл билбесин, журт укпасын, сыр болсун, кыргызымдын кадыр баркы жоголот. Эл жок кезде жүрөгүмдү кесип ал, сулууну да сен жаныңа алып ал. Бабалардан калган эле улуу сөз, Теңир тоого жүрөгүмдү коюп сал. Жыргап жатып жан берди деп айта кал, көмүп мени мекениме жете бар. Ала Тоону бир көрсөм деп жүрчү элем деп көз жумган жашырылган дастан ал. Керегине кош аттарды жетелеп, жөкөрлөргө Ала Тоого кеттик деп, түн жамына элге сырын айтышпай жөнөшкөн дейт басмайылын бекемдеп. Жамандыкты алып келген кылдай деп, асыш керек ал катынды азыр деп, издеп келсе, жок экен да ордунда кара токо ал да жок деп кылып кеп. Балкан тоодон Карбат, Карпат тоого бет алып, ормон токой, Орол, Урал тоого баратып, кубалаган куугундардан жашынып, 11 ат жан баратышат жанашып. Жапайыга теңеп кылдай өзүнчө, ыргыштачуу атжандарды көзүнчө, бара бара көчмөн жоокер аларды сый урматка бөлөп сүйлөйт көбүнчө. Учу кыйры көрүнбөгөн мунарык кылдай келет ат үстүндө муңайып. 2-3 жылдан ашып кетти жол жүрүү, кээ бирөөлөр көрүнгөнсүйт улгайып. Бийлик чиркин ажыдаарга айланткан, зор аймакты үч баласы талашкан. Качып кеткен кылдайларды карма деп, бул кабарды баардык элге таркаткан. Куугун жүрүп, качып андан жадашкан, арман айткан кара токо Балкандан Отул деген дастан күнү чыгарып, ырдап сүйлөп, комузун ал сайраткан. Балкан, Балкан, Балкан тоо, амансыңбы, Ала Тоо? Отул айткан сөздөрүн жеткирели аман соо. Өз жүрөгүн арнаган андай баатыр чандаго. Карбат, Карбат, Орол тоо, Ала Тоодо асказоо, Отул айткан аманат жеткирели аман соо. Баштыктагы жүрөгү күндөн күнгө кургайт го. Каспий деңиз, Кара деңиз жагалап, Итил, Волга суусун сүзүп өтүп бабайлап, из жашырып, куугундардан жашынып баратышат 11 адам сабалап. Кең талаада сайгак миңдеп жүргөн жер. Аптап чөлдө эли төөнү мингендер, ооруп калды кылдай чарчап, чаалыгып, эстен танып чыкты өлөт дешкендер. От жагышып, чок тебелеп, бийбийлеп, көк теңирге ден соолугун берчи деп, чимирилип, көк теңирим кечир деп бийлегендер, алка шалка бүттер деп. Кара токо, жылаң айлак тебелеп, кызыл чокту турат теңир кечир деп, касиеттүү бир күч кызды түртүбү, туруп келип турат ал да бийбийлеп. Ал кургуштай кайкыган, канат каккан бий кайда? Таштан ташка секирген мерген бий каякта? Даңгыраган тарса гүрс добулбастары каякта? Кыргыз элин бийлеген, чок тебелеген бий кайда? Кол кармашып бийлеп турду эки жаш, кереметке жетпейт акыл кайран баш. Күн күркүрөп, чагылгандар чартылдап, жолго аттанып, бет алдында бир чоң таш. Ала Тоодо элик бугу маралдар, ал кургушту көккө жирейт канаттар, аска зоолуу ак кар, көк муз, мөл булак, жыт аңкыган тосуп чыкты арчалар. Алтын сайма шөкөттөлгөн баштыкты чуңкур казып, жүрөк менен салышты. Боз үйдөн да бир чоң таштын түбүнө Атилланы эстеп, сүйлөп жатышты. Кылдай барып жуунуп жатты булакка, эсил кайдан угулат да кулакка. Куран окуп, кээде басып барамын бабам жаткан мөл булактуу чоң ташка. Алыс эмес ошол жерден ылдыйда тагдыр экен, жатат азыр Чыңгыз да. Отулуудай дүйнө жүзүн сапырган туулат балким күтөлүчү кыргызга.